Урматтуу мекендештер, Ысык Көлдүн айлана тегерегинде бүгүнкү күндө ушундай 15 пансионат бар. Мамлекеттики же мамлекеттик мекемелердики. Булар илгертен бери кароосуз калган же жакшы каралбай келет. Ушул пансионаттарды 49 жылга ижарага беребиз. Инвестиция салам, мен алам деген ата мекендик байларыбызды чет өлкөлүк инвесторлорду чакырам. Келиңиздер, алыңыздар. 3-4-5 жылдыздуу мейманканаларды салып иштетиңиздер. Албетте салган инвестицияңарды кыска убакытта кайра чыгарып аласыңар дегенден алысмын. Бирок 49 жылда 3-4 эсе актайт деп ишенем. Эмнеге мамлекеттин акчасын салып оңдоп койбойсуңар деген жарандарыбызды угуп жүрөм. Кудайга шүгүр, мамлекетте акчабыз жок эмес, бар. Эмне деген иштерди жасап жатканыбызга күбө болуп атасыңар. Мамлекеттин акчасын узак мөөнөткө актай турган бизнеске салуу максатсыз. Баарын эсептеп чыктык. Ошондуктан салбайбыз. Кимде кимди кызыктырган болсо, мамлекеттик мүлк фондусуна кайрылсаңыздар болот. Негизги шарттар алгандан кийин дароо инвестиция салып башташ керек. 3 жылдыздуудан жогорку мейманканалар, коттеждер жана башкалар салынышы керек. Акчаң болсо 2 жылда кычыраган пансионат кылсаң болот. 49 жылга алам деп 5-10 жыл эч нерсе салбай басып жата берген жарабайт. Субарендага уруксат жок. Калган маалыматтарды мамлекеттик мүлк фондусунан аласыздар.